Биринчи суроо, «Спутник Кыргызстан», Бакыт Талканов. Эркин Шамшутдинович, когда начнут поступать средства от Международного валютного фонда, на какие первые цели будут израсходован первый транш? Первые средства от Международного валютного фонда поступили 31 марта, на прошлой неделе. Общая сумма, которую мы получаем от Международного валютного фонда, составляет 120,9 миллионов долларов. И эти средства будут направлены на две основные цели. Это поддержка бюджета, то есть на покрытие бюджетных расходов, и на расходы, связанные с борьбой с распространением коронавирусной инфекции. При этом я хочу подчеркнуть, что, когда мы говорим о бюджетных расходах, сейчас ведется политика жесткой экономии. В первую очередь осуществляются расходы, связанные с защищенными статьями. Это заработные платы бюджетников, пенсии, пособия, расходы, связанные с чрезвычайной ситуацией и системой здравоохранения, все расходы, связанные с второстепенным значением, они приостановлены. Второй вопрос от «Спутник Кыргызстан». Каковы итоги переговоров с Казахстаном по увеличению квоты на поставку зерна и муки? На какой стадии переговоры с Россией о поставке 100 тысяч тонн зерна? В Казахстане принято решение по установлению квот на вывоз муки и пшеницы не только в отношении Кыргызстана, но и вообще на вывоз с территории Казахстана. В отношении Кыргызской Республики установлена ежемесячная квота в размере 22 тысячи тонн муки. Это в пересчете на зерно получается 30 тысяч тонн зерна. Сейчас наши поставщики контрактуются с казахскими партнерами. То, что касается поставок из Российской Федерации, есть действительно договоренность на 100 тысяч тонн зерна. Сейчас на 28 тысяч тонн зерна фонд Госматрезервов заключил контракты. Это зерно поэтапно должно прибыть в течение апреля и первой половине мая. «Шелковый путь» культурное издание гезитинен. Учурдагы кырдаалдан улам Кытай Эл Республикасы менен жүк ташуучу унаалар үчүн чек араны ачуу маселеси көтөрүлүп жатты эле. Бул жаатта кандай жаңылыктар бар? Жакшы суроо. Биз 10 чакты күндөн бери Кытай тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Кечээ эле мына түштүктө Кытай коллегалары менен биз тараптан чек ара кызматы губернаторунун биринчи орун басары, транспорт министрликтин өкүлү жана бажы кызматынын өкүлдөрү видео конференциясы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү Иркештам өткөрүүчү пунктту ачуу боюнча. Ал жерде чогуу биргелешип, мындай өзгөчө алгоритм, машинелердин ары бери жүрүшүнүн алгоритми иштелип чыкты. Биз сунуш киргиздик. Азыркы убакытта биз Кытай тараптан жоопту күтүп атабыз. Менин оюмча, жакынкы убакта Иркештам мындай чектелген болсо да, мындай акырындан ишин баштайт деген ойдобуз. Өтүнүп атышат, ушул суроону эле кайра орусча жооп берип коесузбу суроого? Более 10 дней, почти 2 недели мы ведем переговоры с нашими китайскими коллегами по поводу возобновления автомобильных грузоперевозок через кыргызско-китайскую границу. Была направлена нота 27 марта. Вчера буквально состоялась видеоконференц-связь на юге страны с китайскими коллегами. От нас участвовали первый вице-губернатор Ошской области, представитель таможни, Министерства транспорта. Сейчас выработан совместно с грузоперевозчиками особый алгоритм грузоперевозок, который обеспечивает меры безопасности. С нашей стороны внесено предложение китайской стороне, мы сейчас ожидаем от них ответ. Аз да болсо коронавирустун алдын алууга, анын жайылышына каршы даярдыктарды көрүүгө Кыргызстанда убакыт болгон. Учурда өлкөнүн экономикалык кырдаалы сиздер ойлогон план менен жүрүп жатабы? Бул жагдай эртеби кечпи бизге келери анык эле же кандайдыр бир күтүлбөгөн учурлар болуудабы? Негизи январдын аягында экономика министрлиги Кытай чек арасы жабылгандан кийин, жалпы дүйнөдө ушундай көрүнүштөр болгонго себептүү байланыштуу 2020-жылдын аягына чейин прогнозду эсептеп чыгып, планды даярдап баштаган. Бирок өзүбүзгө белгилүү болгондой, бизде дагы ушул илдет пайда болуп, өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абалды киргизгенге биз муктаж болдук. Ошондуктан башында эсептелген көрсөткүчтөрдү тез арада кайрадан өзгөртүп эсептешке туура келди. Азыркы учурда биз, экономика министрлиги ушул ишти алып барып атат. Мына жаңы эле мен айтып кеткендей, экономика багытында биз кыскача планды бекиттик өткөн жумада. Бүгүнкү күндө экинчи план даярдалып атат. Бул экинчи план 2020-жылдын аягына чейин болот. Ал жерде экономиканын абалы бүгүнкү күндө болжомолу, прогнозу жылдын аягына чейин ушул бир топ бизнес токтоп калганга эске алып туруп, ошол эсептер кылынып атат жана ошол планда экономиканы кайрадан жандандыруу маселелери дагы көрсөтүлгөн. Ошол жерде өкмөт тарабынан кандай иш чаралар көргөзүлөт, бул пландын ичине кирет. Издание «Тазабек», Алтынай Исмаилбекова. Расскажите, пожалуйста, постатейное распределение кредита от Международного валютного фонда. Как я уже отметил, средства Международного валютного фонда будут направлены на покрытие бюджетных расходов, но в первую очередь это касается защищенных статей, зарплаты бюджетников, пенсии, пособия. И вторая цель использования этих средств – это расходы, связанные с борьбой с распространением инфекции, и с расходами, связанными с введением чрезвычайной ситуации и положения. Детально по статейно мы попозже дадим информацию. Недавно Центерра Gold Inc. объявила о выплате дивидендов в размере около 8,5 миллионов долларов впервые за несколько лет. Какие меры, действия правительства Кыргызстана способствовали выплате данных дивидендов? По этому вопросу более детальную информацию я предоставлю попозже. Также от издания «Тазабек» вопрос. На сегодня три золотодобывающих предприятия остановлены. В целом, какие выпадения ожидаются за 2020 год? В целом, мы готовили расчет по ожидаемым выпадениям, и по нашим расчетам суммарный объем потерь бюджетных по нашим подсчетам составит порядка 28 миллиардов сомов. На сколько процентов правительство готово снизить тарифы по страховым взносам для бизнеса? В отношении тарифов, страховых отчислений и вообще налогов мы рассматриваем этот вопрос, но я хотел бы подчеркнуть, что я скажу прямо, сложно будет пойти на освобождение от налогов и социальных отчислений. Мы все знаем наши возможности бюджета, возможности социального фонда. И когда мы говорим об освобождении от налогов, мы должны понимать, что это прямым образом скажется на бюджете и на наших обязательствах по выплате заработных плат бюджетников, пенсий и пособий. Поэтому здесь на весы нужно ставить, с одной стороны, ту нагрузку, которую получает наш бизнес, и на вторую часть весов те обязательства, которые мы несем по социальному блоку. Но вопрос проработки. Ассоциация АПК жалуется, что есть острая проблема с блокпостами, которые мешают доставке продовольствия и всех вводных для посевных работ: семена, удобрения, техника. Почему Минсельхоз с огромным штатом не решает эти самые актуальные вопросы? Действительно, при введении чрезвычайного положения в первые дни возникли проблемы с грузоперевозками и с перевозками работников действующих предприятий. Были определенные недостатки в нашей работе. Но нужно учитывать, что такое положение вводится впервые, и абсолютно все алгоритмы. Абсолютно все сложности и проблемы, которые возникают, изначально предусмотреть очень сложно. Но на настоящий момент грузоперевозки осуществляются беспрепятственно, без требования пропуска. Такое решение было принято на прошлой неделе. Вопрос. Любые грузоперевозки. То, что касается перевозок работников разрешенных видов деятельности, со вчерашнего дня были внесены изменения осуществлять организованно транспортировку своих работников, чтобы сократить количество автотранспорта. И на этот организуемый автотранспорт можно получить разрешение пропуска. Издание «Тазабек», Аида Султанкулова. Рассматривает ли Кыргызстан, Казахстан и Россия возможность перевода контрактов предпринимателей в национальные валюты? Да, действительно, этот вопрос стоит на повестке. На прошлой неделе в пятницу был очередной совет. Вот завтра тоже планируется. В пятницу будет заседание Совета глав правительств. И на следующей неделе ожидается заседание Высшего Евразийского экономического совета с участием глав государств. Сейчас этот вопрос в проработке. Но, скажем прямо, это очень сложный вопрос, и он требует очень глубокой проработки. Жители окраин Бишкека не могут снять свои деньги с банкоматов, по этой причине они вынуждены добираться до центра. В этой связи республиканский штаб поручил провести соответствующую работу с коммерческими банками. Какие конкретно работы были проведены с банками? Со стороны Национального банка дана установка коммерческим банкам обеспечивать в полном объеме банкоматы денежной наличностью. Отдельно была проведена работа с двумя государственными банками, это РСК и Эльбанк. Банкам были предоставлены спецпропуска для проезда инкассационных машин. Дело для пошива спецзащиты для медиков. Защитные щитки на лица медикам. Отечественные мастера готовы делать их в огромных количествах по себестоимости, но мало сырья. То есть в нашей стране есть люди, которые могут оказать целевую помощь в защите наших врачей, но у них недостаточно сил и средств сделать это самостоятельно. Правительство может сделать такие инициативы общим делом, ведь речь о безопасности наших офицеров. Да, действительно, многие наши швейные предприятия перепрофилируются и уже занимаются пошивом специальных костюмов. Буквально вчера дано поручение Российско-Кыргызскому фонду, Айыл банку и РСК банку для того, чтобы они в оперативном порядке внедрили специальный продукт, кредитный продукт для таких предприятий для приобретения сырья на льготных условиях. В целом, то, что касается сырья, потребность в таком сырье и в таких костюмах, она существует во всем мире, и действительно очень сложно найти сырье нужного качества в нужном объеме. В основном по сырью сейчас источником являются Китай и Турция. Наш МИД помогает вести переговоры и получать сырье из этих стран. Какие шаги сейчас предпринимаются на уровне ЕС и ЕЭК? Чем заняты наши представители в этой организации? Будут ли какие-либо скоординированные шаги в рамках этого союза? Да, работа в этом направлении ведется очень активно, в том числе и коллегией. Уже за последние 2 недели состоялось два внеочередных заседания Совета, посвященные именно тематике проблемы распространения этой инфекции. Основные решения – это первое, была достигнута договоренность о создании режима зеленого коридора между странами ЕАЭС в части перевозок продовольствия и медикаментов. Также принято решение о снижении таможенной ставки до нуля, то есть практически отмены таможенного тарифа на импорт изделий медицинского назначения, именно связанных с борьбой с этой инфекцией. Это маски, средства индивидуальной защиты, ряд медикаментов, которые используются для лечения этой болезни. Кичи жана орто бизнес үчүн кандайдыр бир жеңилдиктер болобу, ошол эле маалда ишкерлер үчүн? Патент менен иштеген, и аларды канча убакытка токтотуп турууга мүмкүн болот жана канча убакытка деп ойлойсуз? Мен жана айтып кеткендей, жалпы эле биздин ишкерлерге, анын арасында чакан жана орто бизнес да бар, өткөн жумада планга жараша 1-апрелде тез арада мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилген. Бул декларация, отчетторду тапшыруу мөөнөттөрү жылдырылып, андан тышкары текшерүүлөргө дагы чектөө коюлуп атат. Анан жана мен айтып кеткендей, бүгүнкү күндө экинчи антикризистик план иштелип чыгып атат. Ал жерде эң негизгиси биз ушу биздин бизнеске кайсы булактардан каражат таап туруп, кандай жеңилдетилген түрдө бере алабыз деген ушундай маселелер каралып атат. Сиз буга чейин айттыңыз, антикризистик план бекитилген деп. Ушул антикризистик боюнча ар бир чарасы боюнча айта аласызбы? Бул антикризистик планда ушул патент менен иштегендерге же бизнеске, патент менен иштегенге кандайдыр бир жеңилдик барбы дагы дейт. Суроо кайталанып атат го дейм. Мен жана иш чаралар жөнүндө айтып кеттим. Да, вот ошол болуп атат. В связи с ожидаемыми выпадениями из бюджета планируется ли секвестирование и каких отраслей это коснется в первую очередь? Да, сейчас Министерство финансов готовит предложение по секвестированию бюджета. В ближайшее время эти изменения будут внесены в парламент. Вопрос от 24 kg. В Кыргызстане есть люди, которые зарабатывали ежедневной работой, поденщики, поработали день, заработали на еду. Сейчас они лишены возможности заработка. Как власти намерены помогать этим людям? Помощь таким слоям населения начата уже с прошлой недели. Да, мы понимаем, что кроме списка Минсоцтруда получателей пособий есть еще огромное количество наших жителей, которые работают и живут за счет ежедневного заработка. Поэтому сейчас совместно с мэрией, с местными областными администрациями, с местными территориальными управлениями ведется работа по формированию этих списков. Уже эти списки к нам начали поступать с прошлой пятницы. И по этим спискам на сегодняшний день осуществляется раздача продуктовых наборов. 5-6 основных видов продуктов из расчета на ближайшие 2 недели. Для этого привлечены ресурсы бюджета, местных бюджетов, а также нашего бизнеса. Пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить наших предпринимателей, которые, во-первых, откликнулись на наш призыв, и кто-то денежными средствами, кто-то своей продукцией помогает обеспечивать продовольствием наши социально уязвимые слои. Также по предварительному списку планируется по республике охватить такой помощью около 210 тысяч семей. Кыргызстан донорлордон көптөгөн каражат, чоң суммага, так суммаларды сурап жатат. Ошонун так суммасын айта аласызбы жана бизге мынча каражаттын эмне кереги бар? Биз аларды бюджетти колдоо үчүн жумшайбызбы же болбосо жарандарга жана бизнеске дагы кандайдыр бир колдоо болобу? Мен негизги гана суммаларды атап кетейин. Мына мен жана айтып кеткендей, Дүйнөлүк валюта фондунан 120,9 миллион доллар түштү өткөн жумада. Азия өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат 100 миллион долларга, Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкы менен 100-150 миллион долларга чейин сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Дүйнөлүк банк тарабынан мурунку долбоордо бар колдонулбаган 9 миллион доллардын максатын өзгөртүп, медициналык дары дармектерге жумшалганы биз чечим алдык, алардан макулдаштык, 9 миллион доллар. Андан тышкары Дүйнөлүк банк дагы 12 миллион доллар бизге жактырды. Ошондой эле Ислам өнүктүрүү банкы менен да сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Бул тартылган каражаттын эмне себептен биз бул жака ушул каражаттарды тартып келели деп атабыз? Биринчиден, мен жана айтып кеткендей, ушул абалга байланыштуу биздин бюджет 2020-жылдын ичинде биздин эсеп менен 28 миллиарддын тегерегинде жоготууларды зыян тартат. Мунун ордун толукташ керек. Себеп дегенде, айлыктарды, жөлөк пул, пенсияларды биз өз убагында төлөп беришибиз керек. Андан тышкары, мына бүгүнкү күндө. Ишкерлик дагы зыян тартып атат. Ошого биз жылдын аягына чейин колдоо көрсөтүшүбүз керек жеңилдетилген насыя түрүндө жана башка жолдор менен. Ошол максаттарга да бизге каражат керек. Готов ли антикризисный план на случай продолжения режимов ЧП и ЧС? Какие конкретно меры он включает? Да, это уже вопрос повторяется, видимо. Да, готовится второй пакет, который будет рассчитан до конца этого года. И также мы будем вести работу по мероприятиям, которые рассчитаны на развитие нашей экономики в ближайшие 3 года. Есть ли уже какая-нибудь статистика по экономическим показателям? Какие отрасли у нас просели, какие сферы требуют безотлагательного вмешательства со стороны правительства? По первоначальному сценарию, который произвел Министерство экономики, снижение роста ВВП в 2020 году должно было сложиться на уровне до 1%. Но ситуация резко изменилась за последние 3 недели, даже, ну, месяц, 3 недели. И поэтому сейчас эти расчеты актуализируются на порядок. Основные отрасли, которые пострадали из-за этой ситуации, это в первую очередь туризм, это швейная отрасль, в некоторой степени горная добыча и сфера услуг. Биздин мамлекеттик резерв фондунда канча азык түлүк бар, алардын сапаты кандай? Анан быйылкы жылы ушул түшүм жакшы болгондуктан, ушул продукциянын көлөмү азбы? Алардын өлчөмүн кандай силер көзөмөлдөйсүңөр дейт. Мамлекеттик резервде канча көлөм бар, бул мыйзамга жараша биз ачык айта албайбыз. Бирок жалпысынан айтып кетейин, негизи мыйзамга жараша бул мамлекеттик резервде бир топ позициялар боюнча бизде запас болуш керек 10 чактыдан өйдө. Бирок чындап айтканда, ал жерде үч гана азык түлүк позиция бүгүн бар. Көлөмдөрүн мен жана айткандай ачыкка чыгара албайм. Бирок Россия тарап менен сүйлөшүп, биз ошол мамлекеттик резервке кошумча буудай алып келели деген пландар бар. Ал бул максатка бюджеттен акча бөлүнгөн, 631 миллион сом, контрактылар түзүлгөн. Ошо апрель майдын ичинде Россия тараптан буудай келип баштайт. Банки не идут многим на уступки. Что еще можно предпринять, кроме рекомендаций Национального банка, которые на банки не очень действуют? Например, замораживание процентов, чтобы они просто не капали. Рекомендация Национального банка о предоставлении трехмесячной отсрочки, она исполняется банками. Если есть факты, что такая рекомендация не исполняется, то можете обратиться в Национальный банк, к нам можете обратиться, мы эти вопросы возьмем на контроль. То, что касается приостановления процентов или их отмены, мы здесь должны понимать, что банки осуществляют кредитование за счет вкладов и депозитов граждан, населения. И по этим вкладам и депозитам не могут быть отменены или приостановлены начисления процентов. Наши же граждане, они являются вкладчиками банковской сферы и получают доходы с этих депозитов. Соответственно, приостановление процентов по кредитам – это очень сложный вопрос. У государства компенсировать эти расходы, компенсировать приостановление процентов сегодня возможности нет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, биздин кесиптештер, биздин басма сөз жыйыны бүткөнүнө дагы 9 мүнөт бар. Ага чейин дагы бир нече суроолорду бергенге жетишелик. Ломбарды от «Говори ТВ» вопрос. Ломбарды не подчиняются решениям республиканского штаба. Люди жалуются, что ломбарды требуют ежемесячные платежи и не собираются подчиняться общим установленным правительством правилам. Можно к частным ростовщикам принять меры? Во-первых, еще 2 недели назад Госфиннадзору, это орган, который регулирует деятельность ломбардов, было дано поручение о том, чтобы ломбарды, так же как и другие кредиторские организации, приостановили. требования по уплате основной суммы процентов, не отмена, а именно сдвиг сроков до 3 месяцев по аналогии с банками. Мы этот вопрос еще раз поднимем, мы сегодня же обсудим с Госфиннадзором, чтобы они проконтролировали это поручение. Дагы бир суроо экен: ушу биздин жарандарыбыздан, мекендештерибизден Россияда иштеп, башка мамлекеттерде иштеп жаткандардын акча которуулору боюнча кандай сиздердин прогнозуңуздар бар? Бул маселе дагы оор. Бүгүнкү күндө Россияда апрелдин аягына чейин жумуштардын баары токтотулган, өзүңүздөр билесиздер. Ошондуктан биздин мекендештер, ал жерде иштеп жаткан мекендештер дагы кыйынчылыктарды көрүп атат. Биздин прогноз боюнча, сырттан, биздин мигранттардан келип аткан каражаттын көлөмү 15%ка чейин төмөн болушу мүмкүн ушул 2020-жылдын ичинде. Ассоциация ресторанного бизнеса утверждает, что многие кафе и рестораны не смогут отправиться от кризиса и просто обанкротятся. Как вы можете поддержать малые кафе и кофейни, которые тоже платили в бюджет налоги? Сейчас в рамках разработки второго пакета мер мы понимаем, что финансовую поддержку не получится оказать абсолютно всем отраслям. Поэтому мы будем устанавливать приоритеты на основе критериев. Наиболее пострадавшие виды бизнеса, во-первых, либо те виды бизнеса, которые могут обеспечить максимальную занятость населения, либо те виды бизнеса, которые дадут быстрый социально-экономический эффект. И вот на эти виды бизнеса в первую очередь будет направлена поддержка. А то, что касается системы общественного питания, в этих условиях нужно сакцентироваться на услугах по доставке. Дагы бир суроо: баарыбызга белгилүү жана биз аны түшүнүп жатабыз, өлкөдө экономикалык абал оор эле. Сиздер мамлекеттик активдерди сатууга кандайдыр бир кызыктар болуудабы силер тараптан, өкмөт тараптан? Мисалы, ошол эле Центерранын же болбосо Мегакомдун же болбосо аэропорттун акцияларын сатууда. Азыркы убакытта приватташтыруу программанын жаңы долбоору иштелип чыккан болчу, азыр министрликтер менен макулдашууга жөнөтүлгөн. Биз ушул апрель айынын ичинде жаңы программаны иштеп чыгып, аягына чейин парламентке сунуштайлы деген ойлорубуз бар. Бирок бул жерде экинчи жагын да караш керек да. Азыр дүйнө жүзү боюнча кризис болуп атат. Ушундай учурда мамлекеттик мүлктү сатууга койсок, ал арзан кетип калышы мүмкүн. Ошондуктан муну жакшылап таразалап туруп, анан кийин чечим кабыл алышыбыз керек. Азаттык радиосунун эл үнү берүүсүнө келген жарандардын суроолору экен: эмне үчүн азык түлүк баасына көзөмөл болбой жатат? Азык түлүк бааларга көзөмөл бар. Негизги 11 азык түлүк позиция: бул ун, нан, сүт, картошка, эт, ушундай сыяктуу негизги азык түлүк позицияларына көзөмөл киргизилген. Жогорку максималдуу болушу мүмкүн болушу баалар бекитилген антимонополия тарабынан. Бирок ачыгын айтыш керек, баалар өсүп атат. Бул жалпы кырдаалга байланыштуу. Андан тышкары, бир топ азык түлүк продукциялар бизге сырттан келет. Бул жанагы доллардын курсуна дагы өсүлүшүнө байланыштуу. Дагы кошумча себеп, менин оюмча, мындай кырдаал киргенде биздин жарандардын, элдин арасында ажиотаж, паника болуп, бул дагы ошол баанын өсүшүнө таасир этти. Бирок көзөмөлдө күн сайын бул баалар каралып, көзөмөлдөнүп турат. Мамлекеттик тарабынан бул көзөмөлгө алынбаса, баалар мындан да жогору болмок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, биздин басма сөз жыйынын бүткөнүнө дагы 4 мүнөт калды. Жардам сурагандар кантип аныкталат? Чыныгы муктаждар да ала алабы? Жана мен айтып кеткендей, азык түлүк пакеттер түзүлүп, өткөн жумадан баштап биздин муктаж жарандарыбызга таратылып башталды новостройкаларда, областтар боюнча. Бул жерде ишкерлер да жакшы жардам берип атат. Нак чыныгы муктаж болгон жарандар алышына мен жарандарды да чакырат элем ошону көзөмөлгө алганга. Эми бул жерде биз ошо жергиликтүү бийлик органдарына, ошолор берген маалыматка таянабыз. Ар бир көчөдө, ар бир новостройка болобу же ар бир райондо, ошол жерде домком, квартальныйлар, алар сунуштарды берет, ким муктаж. Ошол учурда канчалык ушу биздин жергиликтүү бийлик так өзүнүн милдетин аткарса, ошондо муктаж болгон жарандарыбыз алат. Ортодон дагы кээ бир көрүнүштөр болуп атат, анчалык муктаж болбогон деле кээ бир жарандарыбыз ушул учур менен пайдаланып, кошумча өзүнө пайда көрүп алайын деген ушундай да көрүнүштөр болуп атат. Ошон үчүн биздин жарандарды мен чакырат элем: сиздер ушундай фактыларды көрсөңүздөр, бизге маалымат берсеңиздер, биз тез арада чара көрөбүз. Карантин жоюлгуча бюджеттик мекемелерде иштегендердин айлыктары сакталабы? Бул мамлекет тарабынан каралганбы? Себеби мыйзам менен Жумушка келбей, дистанциялык жумушту аткарып атат. Алардын айлыктары сакталган, ошол эле бюджетте отурган биздин жумушчулардын. Мен кээ бир мисалдарды билем: кээ бир ишкерлер өзүлөрүнүн жумушчуларын үйгө отургузуп, ушул ишкерлер дагы алардын айлыктарын, жумуш орундарын сактап калып атат. Бул жакшы көрүнүш.